Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угармандар. 22-июнга Кыргызстандагы COVID-19 боюнча статистикалык маалымат менен сиздерди тааныштырып кеткенге уруксат этиңиздер. Акыркы бир сутка ичинде республика боюнча лаборатордук жана клиника эпидемиологиялык тасталган COVID-19 илдетинен сакайып, үйлөрүнө чыккан жарандардын саны 522-ни түздү. Анын ичинде Бишкек шаарында 232, Ош шаарында 119, Чүй облусунда 34, Ош облусунда 74, Талас облусунда 3, Нарын облусунда 7, Ысык Көл облусунда 12, Жалал Абад облусунда 22, жана Баткен облусунда 19. Жалпы айыгып чыккандардын саны бүгүнкү күнгө 105.932 бейтапты түздү. Анын ичинен Бишкек шаары 90,2%, Ош шаары 80,9%, Чүй облусу 92,8%, Ош облусу 89,6%, Талас облусу 92,7%, Нарын облусу 92,8%, Ысык Көл облусу 94,9%, Жалал Абад облусу 92,8%, Баткен облусу 93,2%. Жалпысынан ооругандардын ичинен 90,9% сакайып үйлөрүнө чыккан. 2021 жылдын 22-июнуна карата жалпы республика боюнча сутка ичинде лаборатордук жана клиника эпидемиологиялык тасталган COVID-19 илдетинин 931 жаңы учуру катталды. Анын ичинде Бишкек шаарында 435, Ош шаарында 147, Чүй облусунда 129, Ош облусунда 93, Талас облусунда 4, Нарын облусунда 5, Ысык Көл облусунда 27, Жалал Абад облусунда 50, Баткен облусунда 41. Жалпы катталган учурлардын саны 116.546 учурду түздү. Анын ичинде лабораториялык тастыкталганы 69.579, клиника эпидемиологиялык тастыкталганы 46.967. Орун жайылтуу көрсөткүчү саны РТ 1,4 түздү. Лаборатордук жана клиника эпидемиологиялык тастыкталуучулардын региондорго бөлүнүшү төмөнкүчө. Бишкек шаарында лаборатордук тастыкталганы 420, клиника эпидемиологиялыгы 15. Ош шаарында 147 катталган учурдун баары лаборатордук тастыкталган. Чүй облусунда 123 учур лаборатордук тастыкталган, 6 учур клиника эпидемиологиялык. Ош облусунда 80 учур лаборатордук тастыкталган, клиника эпидемиологиялык тастыкталганы 13 түздү. Талас облусунда 4 учурдун баары лаборатордук тастыкталган. Нарын облусунда 2 учур лаборатордук тастыкталганы, 3 учур клиника эпидемиологиялык тастыкталган. Ысык Көл облусунда 11 учур лаборатордук тастыкталганы, 16 учуру клиника эпидемиологиялык. Жалал Абад облусунда 38 учур лаборатордук тастыкталган, 12 учур клиника эпидемиологиялык тастыкталган. Баткен облусунда 41 учурдун баары лаборатордук тастыкталган учурлар. Жалпысынан 931 учурдун 866-сы лаборатордук тастыкталган, 65 учур клиника эпидемиологиялык тастыкталган. Акыркы бир сутка ичинде 7958 ПЧР изилдөө жүргүзүлдү. Бүгүнкү күндө республика боюнча стационардык дарыланууда 2436 бейтап жатат. Ал эми амбулаторлук дарыланууда 5173 бейтап бар. Республиканын стационарларында дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаары боюнча 1061, Ош шаарында 203, Чүй облусунда 434, Ош облусунда 298, Талас облусунда 32, Нарын облусунда 32, Ысык Көл облусунда 139, Жалал Абад облусунда 148, Баткен облусунда 86. Стационарларда дарыланып жаткан 2436 бейтаптардын ичинен 25 бейтап же болбосо 1% канааттандырарлык абалда. 1610 же болбосо 66% бейтаптардын абалы орто оордукта. 708
же болбосо 29% оор абалда жана 93 бейтап, же болбосо 3,8% өтө оор абалда. Лаборатордук тасталган жана клиника эпидемиологиялык тасталган COVID-19 илдетин амбулатордук дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 1957, Ош шаарында 1182, Чүй облусунда 535, Ош облусунда 597, Талас облусунда 65, Нарын облусунда 62, Ысык Көл облусунда 144, Жалал Абад облусунда 425, жана Баткен облусунда 206 учур. Каза болгон учурлар. Акыркы бир суткада тилеге каршы республика боюнча COVID-19-дан каза болгон учурлар катталды. Анын саны 8-ге жетти. Лаборатордук тасталган COVID-19 4 учур, Бишкек шаарында 2, Чүй облусунда 1, Ош облусунда 1. Клиника эпидемиологик тасталган COVID-19-дан каза болгондордун учуру 4 түздү. Анын ичинде Бишкек шаарында 3, Чүй облусунда 1. Республика боюнча жалпы каза болгондордун саны 1945 кишини түздү. Анын ичинде лаборатордук тасталган 721, клиника эпидемиологик тасталганы 1224. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угармандар, учурдан пайдаланып саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин атынан каза болгондордун жакындарына, туугандарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Акыркы бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган 42 медициналык кызматкер катталды. Бишкек шаарында 11, Баткен облусунда 7, Жалал Абад облусунда 5, Ош облусунда 14, Чүй облусунда 5. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 5156 учур катталды. Алардын ичинен бир суткада стационардан 6 медицина кызматкер айыгып чыкты, үй карантинде 9. Медициналык кызматкер айыгып 9 медицина кызматкер айыгып чыккан. Жалпысынан республика боюнча 4776 медициналык кызматкер айыгып үйүнө чыккан. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угармандар, урматтуу мекендештер, өзүңүздөр байкагандай бүгүнкү күнү COVID-19-дун катталуу учуру аябай чоң, 931 бул чоң сан болуп эсептелинет. Бул да болсо менимче кээ бир биздин туугандардын, жарандарыбыздын өзүнүн жана тегеректеги туугандардын ден соолугуна кайдыгер мамиле жасаганы менен, көңүл кош мамиле жасап, кенебестик байкалгандай. Себеби бул оору мен тегерен мага жукпай өтүп кетет деген мамиле жасап, эч кандай биздин берген сунуштарыбызды, санитардык, гигиеналык жана эпидемияга каршы эрежелерди сактабандыктан болуп атат. Биз кайра сонун атабыз. Такай бет каптагыңыздар, колуңуздарды суу менен, самын менен жууп, такай заласыздандыруучу заттар менен жууңуздар, аралыкты сактаңыздар, көпчүлүк чогулган жерлерге барууну токтотуңуздар деп. Урматтуу мекендештер, урматтуу жаштар, мен бүгүн чакырып кетет элем. 65 жаштан жогорку болгон биздин жарандардын арасында ушул катталгандардын арасынан 31% түзүп атат. Аксакалдарыбызды ден соолуктарын сактап, алардын той тополорго барбаганын камсыздашыңыздарды суранабыз. Үйлөрүндө таза абада дем алганын камсыздоону сиздерден суранабыз. Уважаемые телезрители и радиослушатели, разрешите мне ознакомить вас со статистическими данными COVID-19 на 22 июня. За последние сутки в республике выздоровели и выписаны с лабораторно и клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 522 пациента. Из них в Бишкеке 232, в городе Ош 119, в Чуйской области 34, в Ошской области 34, в Таласской области 3, в Нарынской области 7, в Ысык-Кульской области 12, в Джалабадской области 22, в Баткенской области 19. За весь период всего выздоровело 105 932 пациента. Из них в городе Бишкек 90,2%, в городе Ош 80,9%, в Чуйской области 92,8%,
в Волжской области 89,6%, в Таласской области 92,7%, на Рынской области 92,8%, в Иссык-Кульской области 94,9%, в Джалабадской области 92,8%, в Баткенской области 93,2%. Итого выздоровевших составило 90,9%. На 22 июня 2021 года всего по республике за сутки зарегистрировано лабораторно и клиника эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 931 случай. Из них в городе Бишкек 435, в городе Ош 147, в Чуйской области 129, в Волжской области 93, в Таласской области 4, в Нарынской области 5, в Иссык-Кульской области 27, в Джалабадской области 50 и в Баткенской области 41. За весь период зарегистрировано всего 116 546 случаев COVID-19. Из них 69 579 лабораторно подтвержденные, 46 967 случаев клиника эпидемиологически подтвержденные. Показатель распространения или репродуктивное число РТ составил на сегодня 1,4%. Лабораторная клиника эпидемиологически подтвержденных случаев COVID-19 в разрезе регионов выглядит таким образом. В городе Бишкек 420 случаев лабораторно подтвержденные, клиника эпидемиологическая 15. В городе Ош 147 случаев, все лабораторно подтвержденные. В Чуйской области 123 лабораторно подтвержденные, клиника эпидемиологическая 6. В Волжской области 80 случаев лабораторно подтвержденные, 13 случаев клиника эпидемиологической. В Таласской области все 4 случая лабораторно подтвержденные. В Нарынской области 2 случая лабораторно подтвержденные, 3 случая клиника эпидемиологической. В Иссык-Кульской области 11 случаев лабораторно подтвержденные, клиника эпидемиологической 16 случаев. В Джалабадской области 38 случаев лабораторно подтвержденные, 12 случаев клиника эпидемиологической. В Баткенской области все 41 случаев лабораторно подтвержденные. Таким образом, из 931 случая 866 случаев лабораторно подтвержденные, 65 случаев клиника эпидемиологически подтвержденные. За сутки проведено 7958 ПЦР-исследований. На сегодняшний день на стационарном лечении всего по республике находится 2436 пациентов. На амбулаторном лечении находится 5173 пациента. В стационарах города Бишкек 1061, в городе Ош 203, в Чуйской области 434, в Волжской области 298, в Таласской области 32, в Нарынской области 32, в Иссык-Кульской области 139, в Джалабадской области 148, в Баткенской области 89 пациентов находятся на стационарном лечении. Из 2436 пациентов, находящихся на стационарном лечении, 25 или 1% в удовлетворительном состоянии, 1610 пациентов или 66% средней тяжести, 708 пациентов или 29% в тяжелом состоянии и 93 случая или 3,8% в крайне тяжелом состоянии. Амбулаторное лечение получает лабораторная клиника эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 в городе Бишкек 1957, в городе Ош 1182, в Чуйской области 535, в Волжской области 597, в Таласской области 65, в Нарынской области 62, в Иссык-Кульской области 144, в Джалабадской области 425 и в Баткенской области 206 пациентов. К сожалению, до сих пор регистрируются летальные случаи от COVID-19. За последние сутки зарегистрировано 8 случаев COVID-19. От лабораторно подтвержденных COVID-19 4 случая. Из них в городе Бишкек 2 случая, в Чуйской области 1 случай, в Волжской области 1 случай. От клиники эпидемиологически подтвержденного COVID-19
зарегистрировано 4 случая летальных исходов. В городе Бишкек 3 и в Чуйской области 1. По республике зарегистрировано всего 1945 случаев с летальным исходом. Из них лабораторно подтвержденные 721, клиника эпидемиологически подтвержденные 1224. Пользуясь случаем, от имени Министерства здравоохранения и социального развития разрешите выразить глубочайшие соболезнования родственникам, близким умерших наших граждан. За последние сутки зарегистрированы среди медицинских работников 42 новых случая COVID-19. В городе Бишкек 11, в Баткенской области 7 случаев, в Джалабадской области 5, в Волжской области 14, в Чуйской области 5 случаев. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 таким образом составляет 5156. За сутки из стационаров выписаны 6 медицинских работников, из них домашняя изоляция выписано 9 медработников, и выписано 9 человек из самоизоляции. Всего по республике выздоровели 4776 медицинских работников. Как вы заметили, уважаемые телезрители и радиослушатели, сегодня зарегистрировано 931 случай. Это говорит о том, что эпидемиологическая обстановка осложняется с каждым днем. И, наверное, надо одуматься, обратить внимание на свое здоровье и на здоровье близких и окружающих. Если мы будем соблюдать строго наши требования, наши рекомендации по ношению масок, носите маски постоянно. И это оберегает, во-первых, себя от заражения COVID-19, во-вторых, оберегает заражение окружающих. Ну, имеется культура ношения, потому что прежде всего нужно думать об окружающих наших, родных и близких. Также нужно соблюдать строго социальную дистанцию. Чем меньше мы дистанцируем, общаемся в больших коллективах, чем меньше мы посещаем массовые мероприятия, тем меньше у нас угроза заражения COVID-19. Постоянное мытье рук. Мы всегда просим, всегда рекомендуем, будьте добры, мойте руки чаще, обрабатывайте дезинфицирующими средствами. По решению штаба рекомендовано всем главам местных самоуправлений, главам государственных администраций на местах, регионов, на местах вводить ограничительные мероприятия, ограничительные меры по отношению мест посещения, массовых посещений, культурных массовых посещений. И рекомендовано, если имеется возможность, перенести свадьбы, тои, массовые мероприятия, чтобы оберечь своих родных и близких от COVID-19. Уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, наши стационары всегда готовы к приему больных. По приказу министра здравоохранения еще с марта месяца у нас развернуты в 2 этапа стационары. На сегодняшний день в 55 стационарах развернуты 3800 коек. В городе Бишкек находится 1380 коек. Из них на сегодняшний день свободных по республике 1423, по городу Бишкек 317. Врачей, медицинских сестер достаточно. На сегодняшний день они в красных зонах работают. Всего по республике работает 380 врачей и 694 медицинских сестер. По оснащению хотелось тоже сказать, что на сегодняшний день кислородных концентраторов в стационарах 4193, ИВЛов 384, они функционирующие на сегодняшний день. Но у нас еще есть в двойном размере запасы этих оборудований. Уважаемые сограждане, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, прислушайтесь к нашим мнениям, прислушайтесь к мнениям наших медицинских работников в регионах.
выполняйте строго санитарно-эпидемиологические, санитарно-гигиенические, противоэпидемические мероприятия, и вы этим самым будете помогать нашим медицинским работникам, которым и так в настоящее время тяжело нести эту ношу, помогая нашим пациентам. Спасибо за внимание. Будьте здоровы.